Поп-музыканы батышасы атыққа Майкл Джексонның бейі қимылын мұз үстінде чағылдырып, көпчіліктен айырмаланған Алика, Бишкек шарындағы өтіп жатқан мұз үстінде билеу чемпиондығының қатысушысы. 10 жаштағы Алика 2 жылдан бері бұл өнерді арқылап келгенімен, әрбір сынақта толқынды сезімі күш аларын айтады. Когда выходишь на лед, потому что холодно. Музыка чыққанда бір аз толқындану болды. Номерімді атқарып өткенде ес алып қалдым. Бұл сынаққа бірінші жолы қатысып жатам, бірок бұға чейін Дубайға, Алматыға барып бейлеп келгем. 3 күміш медалім бар. Ал эми бұл жердегі атандаштарымда даярдықтары абдан күшті екен. Конкуренты хорошие. Бишкек шаарынын мэриясы, Бишкек шаардык спорт комитети жана Кыргыз Республикасынын конькитиви федерациясы биргелешип, муз үстүндө бийлөө чемпионатын быйыл экинчи ирет өткөрүшүүдө. Былтыр катышуучулардын саны 50 жетсе, мындагы сынакка 45 жаш спортчу аттанган. Чимирле бийлеген катышуучуларды көрүп, даярдыктары күчтүү экенине анандык. Цель мероприятия привлечь людей. Иш-чаранын негизги максаты муз үстүндө бийлөө спортун өнүктүрүү жана муз бийчилеринин чеберчилигин жогорулатуу болуп эсептелинет. Жерге бизде экинчи жолу өтүп жатат. Биринчи чемпиондук 2012 жылдын май айларында болуп өткөн. Состоялся первый чемпионат и вот сегодня проходит второй чемпионат. 21 февраль күнү башталган чемпиондук 2 күнгө созулуп, эртең жыйынтыкталмакчы. Уюштуруучулардын айтымында аталган милдешке 5 жаштан 16 жашка чейинки бийчилер өнөрлөрүн элге тартуулашат. Жылга аяктын кичинекей жылдыздарына ийгилик.